Али Самсы, Бекер Самсы. Ассаламу алейкум, мекендештер! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Мен ушул Али Самсаны постоянно реклама кылып келем. Анан ушул Али Самсанын начальниги Сыймык айтты, что поварларым алмашты, кичине жалап болуп калды эле депчи. Азыр карасам, поварым баары алмашыптыр, самсы да өзгөрүп кетиптир. Мурун, мисалы, плов, манты сатчу эле, азыр плов, манты жок, только самса болуп калыптыр. Азыр эми ичинен кененирээк маалымат алып беребиз. Мекендештер, могу поварлардын иштегенин карап турасыздар. Тандыр турат, карап, негизи поварларды карап жеген сонун го негизи. Биякта суулар бар, кыргыз суулары, жарма, шоро аралаш. Эң жакшы нерсеси, терминал бар, терминалдан төлөй бересиздер. Жана кээ бирлерде перевод серевод деп атышпайбы, адам аябай көп, постоянно адам үзүлбөйт бияктан. Биякта туалети бар, көрсөтө кетейин. Биякта туалети бар, бул кабинкасы. Мисалы, сиз өзүнчө келип алып, бир 10дой адам отурсаңыздар болот. Эме кылыпчы, самсы бышты өзүм алып коеюнчу кол мененчи. Бисмиллахиррахманиррахим. Бул самсымы жемепсиң, бул дүйнөгө келмепсиң. Көрдүңөрбү, мекендештер, бул самсыны жакыныраак келдим. Ичичи, ичи эт да, жөн элечи. Жарып көрөйүн, тобун ысык турбайбы. Мына ичин караңыздар, ичи эт мунун, эч кандай пияз сияз неме эмес, жөн эле сонун. Карагылачы, мына, ай, мына, мекендештер, негизи бияктан адамдар үзүлбөйт. Мына кыргыз мекендештер да отурат. Азыр барып туруп ойлорун угуп көрөлү. Ассаламу алейкум! Кандай, жакшысыңбы? Салам алейкум! Кандайсыздар? Бияка постоянно келип турасыздарбы? Ооба, биз жакын жашайбыз, ошол себептен завтрак, обед ушинтип эле болуп калат почти бизге. Үйдөн тамак койсоңор эле. Ужин болот үйдөн. Кандай негизи тамактар, самсысы кандай экен? Самсы жакшы, өзгөрүш бар экен азыр кыйла. Биринчи ачылганда кичине жакшы эле, кичине баягыдай, кичине майда, кичине баягы жакы бар эле да. Азыр жедик, полный өзгөрүш күчтүү да, мындай кан самса сыяктуу болуптур дагы, анан этин камыры деле башкача да, хрустящий болуп жаткы болдум даамы деле. Пияздардан майда. Пияз уксус, ооба, анан эт, анан самый главный, эт майдын вообще запахы жок да, четкий, свежий, полный жакты. Азыр жакшы экен. Силер калыпсыздар? Ооба, жакшы экен самсасы, келип жеп кетиңиздер. Келип тургула. Ооба. Кетип калабыз. Завтрак, обед, ужин. Ужин үйдө эле кылат. Мейли, рахмат, анда келип тургула. Анан айта кетчү нерсе, 9-апрелде саат 1ден 5ке чейин бекер самса болот, эки сам болот да. Так что келип самсаны жеп кетиңиздер. Самсанын даамы эми айтпай эле коеюн, вообще мындай өтө сонун да. Ошол, барыңызды күтөбүз, аман болуңуздар.